Назарыңыздарда жаңалықтар маалымат программасы түзефирди мен Айганыш Туратбекқызы алып барам. Кутман күніңіздер менен. Нарын облысында 21 апрельде саат 19:50 чамасында эмгек тала айылынан өткөн Нарын дарыясынын жээгинде баланын сөөгү табылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, жерине 4 куткаруучу тартылып, баланын сөөгүн суудан чыгарып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Жогоруда аталган бала өстүбүздөгү жылдын 7 март күнү Орто Нура айылынан өткөн Нарын дарыясына түшүп кетип, куткаруучулар тарабынан 5 апрельге чейин изделген. Баланын өздүгү туугандары тарабынан тастыкталды. Талант Мамытов Жогорку Кеңештин атынан маданият жана адабият ишмерлерине кыргыз элинин маданий тарыхый мурасын сактоого жана өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн энчиленген сааттарды жана ыраазычылык каттарды ыйгарды. Мындан тышкары улуттук жазуучулар союзуна жана айтыш коомдук фондуна 100 000 сомдон акчалай сыйлык тапшырды. Ал акын жазуучуларга ыраазычылык билдирип, алардын чыгармачылык ишмердиги өлкөнүн турмушунда негизги орунду ээлей турганын маданият кана элден руханий нравалык өнүгүүсүнө өбөлгө түзөрүн баса белгиледи. Ошондой эле маданий гуманитардык тармактарды жөнгө салуучу мыйзамдарды өркүндөтүү жаатында парламент тарабынан жасалып жаткан иштерге токтолуп, жалпысынан мамлекеттин маданият саясатын ишке ашыруу чаралары тууралуу сөз кылды. Өз кезегинде жыйындын катышуучулары төрагага ыраазычылыктарын билдирип, маданият жана искусство тармагындагы бир катар актуалдуу маселелерге көңүл бурушту. Алсак улуттук жазуучулар союзунун төрагасы Нурланбек Калыбеков аталган бирликти мамлекет тарабынан каржылык жактан колдоону жана чыгармачылык союздар жөнүндөгү мыйзамга тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштады. Ал эми Кыргыз Республикасынын эл акыны Амантай Кутманалиев, акын жана жазуучу Байдылда Сарнагоевтун 90 жылдык мааракесине карата өткөрүлүүчү иш-чарага да колдоо көрсөтүүнү өтүндү. Кыргыз сөз баткан, сөз тапкан бийик эл. Ошондуктан ошонун башатында мына сиздер турасыздар. Мындан сырткары буга чейин Манас коомундагы чакырып сыйлаган элек. Мына бүгүнкү күнү урматты президенти Садым Нургожоевич дагы ушул жаатка жакшы көңүл буруп, эмгек майналарга байланышкан чечип берип атат тиешелүү. Анан чечилбеген да маселелер бар албетте. Алар да келечекте чогу чаран чечкенге аракет кылабыз. Бишкекте 135 тонна байытылган буудай ууну жана 60 тоннадан ашык байытылган күн карама майы түрүндөгү Россиянын азык-түлүк жардамын тапшыруу аз эми болот. Россиянын Кыргызстандагы элчилигинин басма сөз кызматы билдиргендей, азык-түлүк муктаж үй-бүлөлөргө максаттуу бөлүштүрүүгө арналган. Ушундай эле акция 20 апрелде Ош шаарында болуп, 675 тонна ун, 60 тонна май тапшырылган. Аталган долбоор Россиянын 2020-2021 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасына 9 миллион доллар өлчөмүндөгү ыктыярдуу максаттуу салымынын алкагында ишке ашырылууда. Быйыл ажылыктын баасы 4500 долларды түзөрүн Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Билдирүүдө айтылгандай көрсөтүлгөн баа өзгөрүүсү мүмкүн. Муфтият ажылык жана умра министрлиги квотаны чет өлкөлүктөргө дүйнөдөгү пандемиялык абалга байланыштуу чукул бөлгөндүктөн Сауд Аравия падышачылыгы ажылыкты уюштурууда авиакомпаниялар аваид, жатакана, тамагаш, автобус жана башка чыгымдарына тиешелүү бардык келишимдерди түзүүгө 15 майга чейин мөөнөт берилгендигин маалымдайт. Муфтияттан кошумчалашкандай, ажылыктагы кызмат көрсөтүүлөрдүн баалары аныкталгандан кийин калькуляцияда көрсөтүлгөн 4500 доллар төмөндөп кетсе, ажылыкка акчасын төлөгөн талапкерлер айырмасын кайтарып алышат. Ал эми кызмат көрсөтүүлөрдүн баалары аныкталгандан кийин калькуляция 4500 АКШ долларынан жогорулап кетсе, акчасын төлөгөн талапкерлер кошумча төлөмдөрүн төлөп калышы мүмкүн. Белгилей кетсек, быйыл ажылыкка баруучулар үчүн Сауд Аравия 2766 квота бөлдү. Ал эми ажылык төлөм 25 апрелден 30 апрелге чейин РСК банкында иш убактысы бүткөнгө чейин кабыл алынарын эскертет.
Казахстандағы январ оқияларында қармалған, жарат алған жана қаза болған адамдар туралу маалыматтарды чоғылту менен алектенген Гантар фондуның адвокаттары өлкөнүн тергөө органдары иштерді қарону создуктуруп жатканын 21 апрельде айтып чыкты. Алардын айтымында кыйноо, жарат жана өлүм фактыларын тергөө иши создугуп жатканы тууралуу кайрылуу президент Касым Жомарт Токаевке жөнөтүлүп, иликтөөгө эл аралык адистерди да катыштыруу талабы коюлду. Суюлтулган газ кескин кымбаттап кетишине байланыштуу тынчтык митингтери алгач 2 январда башталып, кийин өлкөнүн башка аймактарына жайылган. Жүздөгөн адам каза болуп, миңдеген адам кармалган. Ал эми Өзбекстанда селден 4 адамдын өмүрү кыйылганын Азаттыктын Өзбек кызматы 21 апрелде жазды. Маалыматка караганда Кырсык Жизак облусунун Фариш районунда болгон. Мерт болгондордун 3 аял, 1 эркек киши экенин өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Нүшүр жааган жаандан кийинки ташкын эгин талааларын айрым үйлөрдү жана социалдык объектилерди каптаган. Учурда куткаруучулар кырсыктын кесепетин жоюу иштери аткарууда. 20 апрелде Самарканд, Кашкадария жана Навай облустарында да сел жүргөн. Соңку убакка алынган кабарлар мына ушуларды түздү. Сиздер менен карадан 13:00 түз эфирден жолукканча аман туруңуздар.